Мекендештер, ассалому алейкум! Готовый бизнес сатылып жатат, туугандар. Готовый бизнес арзан баада, автосервис, туугандар. Могул жердечи, туугандар, бүт баардык запчастьтар, бүт баардык инструменттер полностью, эч нерсесин тийбей дейт, полностью сатам дейт, туугандар. Видеону алыстабай туруңуздар, туугандар. Колдон келишинче лайк, подписканы басып туруп, туугандар менен бөлүшүп койсоңор. Таксиде иштеп, таксиде кыйналып, туугандар, бир өзүңөр бир чакан бизнес ачам десеңер, ушул силерге өтө сонун вариант. Туугандар, мен азыр улица Староватутинский проезд, 10, строение 5те турам, туугандар. Бул жерде автосервис бар, могул жерде чакан автосервис, бир эки подъемник бар экен. Таксопаркка дагы өтө ыңгайлуу экен да, туугандар. Үстү жакта өзүнчө бир офис бар экен. Сразу эле айтайын, бул автосервис азыр иштеп жатат, действующий. Эмне үчүн сатып атат? Срочно Кыргызстанга кетиш керек экен, туугандар. Срочно Кыргызстанга кетиш керек экен. Өзүңөр билесиңер, баарыбыз эле баягы документация деген маселе бар, билесиңерби? Бул автосервисте, туугандар, жанында эки таксопарк бар. 100дөй машина ушул жерде обслуживание болот экен, туугандар. 100дөй машина ушул жерде обслуживание болот экен. Эгерде ала турган болсоңор, клиентская база главное бар экен да, туугандар, отуруп калбайсыңар. Чекеден көрсөтүп берейин, эмнелер бар, туугандар. Кыска нуска көрсөтүп, анан баасын айтам. Баасы да өтө арзан болот, туугандар. Мындай айтканда, бир эски Солярис бар го, туугандар, эски Солярис, ошонун баасын коюп койду. Видеону алыстабай туруңуздар. Могул жерде диван, могул жерде могу домкрат, муналарды көрүп атасыңар. Могу бүт баардык эмне бар болсо, туугандар, полный калтырам эле. Мына подъемник, туугандар, бул жагы иштейт экен. Жөн мынаны көрсөтүп коелук. Могу калат, бул дагы, бул пресс экен, туугандар. Баягы подшипник, садшипник болсо, кенен ушул жерде алмаштырсаңар болот, туугандар. Могул жерде мына жакындыктан көрсөтүп коелук. Могу инструменттерди карагыла. Инструменттердин бүт баардыгы могу жерде. Кусачка болобу, могул жерде могу, булар деле акча, туугандар. Эгерде ким автосервис ала турган болсо, негизи автосервис, допустим, мынчага алса, ошонун тең жарымы эле инструментке кетип калат. Пока установка кылыш керек могу подъемниктерди. Могу готовый бизнес да, туугандар. Просто устаңар бар болсо, келесиңер. Мына, допустим, мына мондай трещоткалар менен бүт баардык эмеси, условиясы бар экен, туугандар. Сразу эле айтайын, бул жердин коммунальный услугасы, арендасы экөө кошо 105 000 экен, туугандар. 105 000 болду, под ключ экен да. 105 000 бересиңер, болду, эч нерсе төлөбөйсүңөр. Дагы эмнелер бар экен, туугандар? Могу эме, эмне деп коет эле, компрессор. Эки адам иштейт экен, бирок бул да бар экен, туугандар, бул да иштейт полностью. Бул жерде замена масла, ходовщик, подовщик, бүт баарын кылсаңар болот. Мына могул жерде баягы отоплениясы бар экен, баягы кышындасы жандырып алып туруп, ысытып помещениеңдичи. Бир эме подъемник, дагы бир подъемник бар, туугандар. Келгиле бул жака. Могул жерде мындай дейт, бир проект кылдым эле дейт, туугандар. Бул жерге өзү баягындай малярка ачыптыр, бирок мунун ордуна мурун баягы эме бар го, развал, сход, развал, ошого коеюн деп аракет кылган экен эле, бирок койсо болот экен. Могул жерде дагы мынау, карагыла, мына бүт баардык инструменттер. Мына эч нерсесин тийбейм дейт, туугандар. Мына ушу кандай турса, ушунун баары кетет деди. Мына набор ключ, бүт баары, мына болгаркалардан бери бүт баары бар. Жада калса мына холодильниктер менен, туугандар. Силерге баасын айтайын, туугандар: 600 000. Анан жакшы торг болот экен. Бүгүн эртең келип сүйлөшүп, бирөө интерес кылса, туугандар, 600 000, анан жакшы торг менен ушул автосервисти алсаңыздар болот. Жүргүлө, мен бир сире силерге биякты көрсөтүп коеюн. Могул жерде баягындай офис кылып коюптур. Эми офис дегенде, туугандар, таксопаркыңар болсо же запчасть папчасть болсо, мына ушул жерден коюп туруп управление кылсаңар болот. Мына могул жерде мындай кичине запчасттар калыптыр, баягы расходниктер. Көрсөтүп койсоң, ошолор да калат экен. Мына эгерде кимде ким алып калса, могул жерде кресло даяр экен. И бул жака, допустим, бир раздевалкабы же мындай чай иче турган место кылып койсоңор да болот экен да. Мына ушул жерде эми мындайча айтканда, туугандар, бул жерде жөн эле бир үч төрт адам жөн эле батат да. Кыскасы, туугандар, мындай, эгерде ала турган болсоңор, 600 000, анан өтө жакшы торг деди. Мына биякта карагыла, могул жерде мына дөңгөлөктөрдү коюп коюптур. Эми анча мынча жерге кое турган местолор да бар экен. Эң главныйсы, туугандар, бул жерде клиентская база да, клиентская база бар. Мынау подъемниктер баары четко иштейт деди. Замена маслабы, мындай уста главное бар болсо, туугандар, бул жерде ишти кылса болот да. Эми, туугандар, өзүңөр көрүп атасыңар, анча мынча сервистер миллион болуп атат, 1,5 миллион болот. Бул жерде 600 000, жакшы торг, прям жакшы торг кылып туруп силерге сатып. Айта кетейин дагы бир кайталап, эмне үчүн сатып атат десеңер, Кыргызстанга срочно кетиш керек экен, прям срочно, ошол үчүн эле сатып жатам дейт. Телефон номерин видеонун астына коюп коем, туугандар. Өзүбүздүн мекендештер, кенен кайрылып, бизнес ачам дегендерге, готовый бизнес издеп жүргөндөргө, мына силерге ушундай бир автосервис сатылып жатат. Ассаламу алейкум.